Саламатсыңарбы, урматтуу бир туугандар. Бүгүн биз силер менен каргыш деген эмне деген темада сүйлөшөбүз. Өткөндө биз бата жөнүндө сүйлөштүк элек. Ана батанын түшүндүрмөсү бул баягы бизге жана жашообузга жакшылык алып келип турган сөз деп түшүнгөнбүз. Жана бул каргыштагы ошо батанын карама каршылыгы менен эле бул бизге жана биздин жашообузга жамандык алып келе турган жаман сөз экен деп түшүнсөк болот да. Анан эң биринчи ушул каргыш жөнүндө биз ушу ыйык жазууга кайрылсак, анан ыйык жазууда мен силерге окуп берсем. Баягы силер билесиңер, эң биринчи Адам ата оба эне күнөө кетиргенден кийин бул дүйнөгө негизи ошол аркылуу каргыш кирген да. Ал жерде баягы шайтан жылан болуп тиги аялды азгырып, аял болсо адамды азгырып, жамандык менен жакшылыктын дарагын жебе деген дарактын жемишинен жеп, ушул аркылуу алар күнөө кетиришкен да. Анан ошондо Кудай аларды ушинтип жазалаган. Ошону мен окуп берсем, башталышта 3-бөлүм 14-тө. Ошондо Кудай Теңир жыланга мындай деди: "Ушуну кылганың үчүн бардык малдардын, бардык тала жаныбарлардын ичинен сага каргыш тийсин. Сен эми бооруң менен жылып, өмүрүң өткөнчө топурак жейсиң." Аялга болсо мындай деди: "Кош бойлуу кезиңде кайгыңды көбөйткөндөн көбөйтөм. Балдарыңды ооруп төрөйсүң, күйөөңө тартылып турасың, ал сага үстөмдүк кылат." Адамга болсо мындай деди: "Аялыңдын тилин алып андан жебе деп, мен сага оосият кылган дарактын жемишин жегениң үчүн сенин айыңа жер каргышка калды. Сен эми өмүрүң өткөнчө жерден азап менен азыктанасың. Жер сен үчүн тикенек, ото чөп өстүрүп чыгарат. Тала өсүмдүктөр менен азыктанасың. Өзүң алынган жерге кайра барганыңча маңдай териң менен нан таап жейсиң. Анткени сен топураксың, топуракка кайра барасың." Амин. Эми ушул Кудайдын жазасы азыр деле ушу адамзаттын жашоосунда аткарылып атканын көрүп атабыз да. Анан азыр дагы мен ушу башталыштан 9-бөлүмдү окуп берсем, ал жерде дагы ушул биз билебиз, Нух пайгамбардан баласы жанакы Хам, Яфет, Симден бүткүл адамзат тараганда. Анан ошол жерден биз көрсөк болот, баягы Нух пайгамбар өзүнүн ошол Хамды каргаган жана Яфет менен Симге батасын берген да. Анан ошол жерде бул 9:25-те мындай дейт да: "Хананга каргыш тийсин, ал өз бир туугандарынын алдында эң төмөнкү кул болсун." Анан дагы мындай деди: "Шемдин Кудай Теңирине алкыш, Ханан анын Шемдин кулу болсун. Кудай жепеттин жайылтсын, ал Шемдин чатырларында жашасын, Ханан анын кулу болсун." Амин. Эми ушул азыр эгерде билсек, бул Хамдан бул Африка эли жаралган, бул Симден бул Азия эли, а Яфеттен бул Европа эли жаралган да. Анан ушул баягы Хамды каргагандыктан азыркыга чейин ушу көрөбүз, бул Африка эли чын эле ушул баягы өзүнүн атасынын каргышына калганын. Аны дагы азыр биз жашообуздан ушул каргышты көрүп атабыз да. Анан негизи эле деген Кудай Муса пайгамбар аркылуу дагы Израиль элине мындай деген да: "Эгерде силер мага баш ийсеңер, тилимди уксаңар, анда батада жашайсыңар. А эгерде мен айткан ошо оосият мыйзамдарды аткарбай, мага баш ийбей, тил укпасаңар, анда каргышта жашайсыңар" деп Кудай Муса пайгамбар аркылуу ушундай сөзүн айтканда, бул мыйзамды кайталоо 28-синен биз көрсөк болот да. Анан ошондой эле биз эгерде Иеремия китебинде 17-бөлүмдө карасак да, ал жерде айтат да: "Эгерде дейт, ким ушул адамдан үмүттөнсө, Теңирден жүрөктөрү алыстаса, ал каргышка калат" дейт да. А ким Кудайдан үмүттөнүп Кудайга таянса, ал баталуу жашайт деп айткан да. Анан эгерде биз ушул жерден жыйынтык чыгарсак, эгерде эң биринчиден бул биз Кудайга баш ийбей, Кудайдын сөзүн укпай, Кудайдын тилин укпагандыктан бул дүйнөгө каргыш келет дагы. Жана биз дагы эгерде биз Кудайга моюн сунбасак, бул каргышта жашайт экенбиз да. Эгерде Кудайга моюн сунуп тил алсак, анда батада жашайт экенбиз. Эгерде биз баягы айтып атпайбы бул жердечи: "Эгер ким адамга үмүт кылса, ал каргышка калат" дейт. А ким Кудайга таянса, ал батада жашайт да. Анан эгерде биз карап көрсөк,
адам тирүү болобу, өлүк болобу, арбак болобу, биз ага үмүт өтүп, ага кайрылсак, бул Кудайдын сөзүнө туура эмес келет да, бул каргыш алып келет экен да. Жана ошондой эле биздин баягы көрүп атабыз, көп эле бул жанакы көз ачык, төлгөчүлөргө барып, ушул аркылуу дагы көбү баягы бир жакшы ниет менен барат, бирок ошол аркылуу өзүнүн жашоосуна каргыш алып келип, шайтанга эшик ачып атканын билишпейт да. Анткени бул Кудайдын сөзүндө бул баягы көз ачык, бул төлгөчүлөрдүн бардыгы бул шайтандын кызматчылары, бул каргыштын уулдары дейт да. Анан ага кайрылгандардын бардыгы алар дагы өзүнө мындай каргыш алат да. Ошондуктан биз ушундай нерселерге дагы эгер каргышта жашагыбыз келсе, кайрылбашыбыз керек да. Жана ошондой эле баягы бул каргыш баягы азыр биз көрүп атабыз, аял менен жыныстык байланышта болуп, эркек эркек менен жыныстык байланышта болуп, жана ошондой эле ушу чоң кишилердин ушу жаш балдарга болгон көз артып аткан жыныстык байланышуулардын бардыгы, ушунун бардыгы каргыштын жемиштери деп Кудайдын сөзү айтат да. Ошондуктан деген биз каргыш кайдан келет, каргыш эмне экенин биз муну тереңирээк, жакшыраак түшүнүп, Кудайга баш ийип, батага жашаганга аракет кылышыбыз керек да. Бирок Кудайга шүгүр, биз эгерде жаңы осуятты окусак, азыр мен окуп берсем, бул Галатиялык 3-бөлүмдө 13-14 мындай деп айтат да. Ибрайымга берилген бата Иса Маших аркылуу бутпарастарга да берилиши үчүн жана биз ишеним аркылуу убадаланган урукту алышыбыз үчүн Маших биздин ордубузга каргышка калып, бизди мыйзамдын каргышынан кун төлөп куткарып алды. Анткени ыйык жазууда жыгачка асылган ар бир адам каргышка калган деп жазылган. Амин. Кудайга шүгүр, эң биринчи ушул адам ата обойне Кудайга баш ийбей, ушу бизге каргыш алып келсе, Кудайдын жазасын алып келсе, жана ошондой эле биз дагы жашообузда Кудайдын сөзүн укпай, Кудайдын мыйзамын бузуп, жашап, ушу каргышта жашап келсек, бирок Кудайга шүгүр, Кудай бизди ушуну сүйгөндүктөн ушу жалгыз уулун берип, Иса Маших келип, ушу биз үчүн курмандык козу болуп, ушу айкашкан жыгачта биздин күнөөлөрүбүз үчүн өлүп, ыйык канын төгүп, анан эң негизгиси ушул азыркы окулгандай ошо айкашкан жыгачта асылып, ушу биз үчүн каргыш болуптур да. Биздин каргыштарыбыздын бардыгын өз мойнуна алып, биз үчүн өлүп, биз үчүн соттолуп, үчүнчү күнү кайра тирилип, Кудайдын оң жагында отуруп, ушул убакта Кудай өзү бизге куткарылуу берип, өзүнүн батасын берип, ушу бизди каргыштан куткарыптыр да. Ошондуктан биз Иса Машихка ыраазычылык келтирсек болот. Ал аркылуу эгерде биз өзүбүздүн мындай каргышта жашап атканын сезсек, батада жашагыбыз келсе, анда биз Иса Машихка, биздин куткаруучубузга кайрылсак, ал аркылуу биз Кудай каргыштан бизди куткарып, өзүнүн ушу батасын берет экен да. Анан каргыш деген билесиңер, бул баягы жаман сөз дебедикпи? Ошондой эле деги эле ушул бардык ушу оозубуздан чыккан жаман сөздөрдүн бардыгы, бунун бардыгы биздин жашообузга жамандык алып келет экен. Ушунун бардыгы эле каргыш, жаман сөздөр болот экен. Ошондуктан колдон келсе Кудайдын сөзүн көп окуп, Кудайдын руху менен жашап, Иса Машихка ишенсек, жүрөгүбүз да тазаланып, оозубуздан да жакшы сөз чыгып, батада жашаганга бизге мүмкүнчүлүк бар экен. Мен силерге дагы урматтуу бир туугандар ушуну каалайм. Кудайым силерге батасын берсин. Саламатта калыңыздар. Амин.